Дүкөнгө келип эмне алсаңыз дагы, носкиден бөлөк, мына ушундай этно футболкалар 1 рубльден сатылат, 1 рубльден. Мындан 180 даана бар. Андан сырткары, ошондой эле мына ушул видеонун түбүнө комментарий жазыңыздар. Кимдин комментарийи 24 саат ичинде лайк албаган болсо, көрүп турганыңыздардай, эки сонун футболка эки адамга белекке берилет. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва чергесинен эмгектенип жаткан бир туугандар, амансыздарбы? Лайктан басып коюңуздар. Кайрадан эле Кадам Москвадан амандашып турабыз. Өзгөчөлүктөр аябай көп, 10дон 10го чейин кызмат көргөзөт. Жеткирүүлөр баардык аймактарга жеткирип беришет. Бекери дагы бар, платный дагы бар. Анда эмесе, киргенден оң жактан очкилерди коюп коюптур, көз айнектер, Линингтин кепкалары, атырлар, духилер келиптир. Диана карындашым экөөбүз толук маалымат берелик. Кандайсың, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Ассалому алейкум, келиңиздер. Ассалому алейкум дагы бир жолу, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер. Дагы да болсо сиздерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Мына ушул Кадам Москва кийим дүкөнү биздин мырзалар үчүн кийимдер толтура. Бул жакта азыр кандай акциялар болуп жатканын көргөзөбүз, кандай өзгөчөлүктөр, кандай кийимдер жаңыдан келгендигин бүт баарын сиздерге чекеден тааныштырып, түшүндүрүп беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Жанагы эки футболканы кантип алам дегендерге комментарий жазасыздар. Кимдин комментариясы лайк албаса, мына айтылгандай эле, мен өзүм тандайм, ушул номерге байланышыңыздар деймин. Андыктан комментарияны бат бат карап туруңуздар. 1400дөн сатылган футболкалар белек катары эки адамга, эки адамды сүйүнтүрөбүз мындай айтканда. Киргенде мына жактан башталык. Бул жакта азыр бизде жаңыдан келген ватник футболка. Бул женский, мужской бул? Бизде женский эч нерсе жок, бизде бүт баардыгы мужской кийимдер. Расцветкалары менен көрсөңүздөр болот бул жакта. Ошондой эле мондой болгон ватниктер тоже. Размери барбы? Размерлери, бүт баардык размерлери бар. Азыркы учурда 46-размерден 54-размерге чейин барат. Бул жакта болсо холодок, жеңи кыска рубашкалар көрсөңүздөр болот. Жука, жеңил, салкын кармайт денеңиздерди. Ошондой эле бир нече расцветкалары дагы бар, мондой болгон түрлөрү дагы бар, чоюлчак материалдары. Бир мешный бар баякта, эки адам. Келип өзүңүздөр ушул жерде кийип көрүп, тандап аласыздар. А бул жакта болсо футболкалар, азыркы учурда бизде скидка болуп жаткан футболкалар. Буга чейин видеолордо көргөзгөнмүн, 1800 рубльдан мисалы сатылган болсо, мондой болгон бюстгальтер футболкалары азыркы учурда скидка менен сиздер үчүн болгону 1490 рубльдан болуп атат. Бул өзгөчө уже чыгып баштаптыр, жакалардан башкача болуп, мындай водолазка окшоп, мындай болуп. Жанагындай жак жак экен деп айткандар бар да. Булардын жакалары мындай моюндо. Водолазка сыяктуу, мындай өзгөчө стилдүү футболка мындай айтканда. Көргөндөрсүздөр. Расцветкалары, размерлери дагы бар. Көрүп турганыңыздардай, бир нече расцветкалары менен келип тандап алсаңыздар болот. Барсетка, кепкалардан көргөзүп бир жак. Барсетка, кепка. Рубашкалар дагы айтпы. Барсеткалар бул жакта мырзалар үчүн бир нече түрлөрү. Кааласаңыздар, спортивный барсеткалар бар, мына болгон түрдүү брендтердики. Ошондой эле мондой болгон быйыл хит болуп аткан барсеткалар десек болот. Канча ушул баасы? Булар 2000ден. Доставка барбы? Доставка метрого чейин бесплатно болот бизде. Региондоргочу, башка областтарга кандай? Башка областтарга через почта салабыз. Сүйлөшүп аласыңар аны. Жакшы. Бул жакта дагы жаңыдан көргөзүлүп турат. Бул жакта парфюмдарды койгонбуз. Жалаң брендовый, жанагындай популярный парфюмдар булар дагы. Ал эми очкилер тандаганыңыз 800 рубльдан болот. Андан сырткары дагы портмандар келген түрлөрү, кепкалар, ошондой эле дорожный сумкалар. Дорожный сумкалар болсо 1900дөн 2500гө чейин болот, бир нече түрлөрү дагы бар. Двойкалар, көрүп турганыңыздардай, джинсовый двойкалар, буга чейин да көрсөткөнбүз. Размерлери 50-размерге чейин болот, 44-размерден. Эки расцветкасы бар экен, үч. Бул жакта дагы расцветкаларын бөлүп койгонбуз. Ошондой эле кепкалар. Кепкалардын дагы азыркы жайкы сезонго ылайыктуу түрдүү кепкалар бар. Баалары болсо 600 рубльдан 2500 рубльга чейин болот. Бул жакта болсо рубашкалар, мондой болгон полоска рубашкалар бар, бир нече расцветкалары менен. Кааласаңыздар, мындай рубашкалар бар, тоже түстөрү менен. Ошондой эле однотонный, мындай болгон скрытый пуговицасы менен. Качествосу аябай жакшы, булар люксовый качество болот. Баалары примерно канчадан? Баалары 2100дөн 2500гө чейин рубашкалар. Носкилер бар экен, а? Носкилер дагы келип тандап алсаңыздар болот. Бул жакта штучный сатылганы бар. Көп нерсе бар экен бул жакта. Ремень, майка. Айтор, мырзалар үчүн биздин магазинге киресиз, буттан баштыкка чейин бүт баардык кийимди таап кийип кетсеңиздер болот. Этно рубашкалардын дагы түрлөрү келди дагы. Булар джинсовый материалдан болсо, а булар болсо жукараак. Булардын дагы расцветкалары менен баалары 2400, 2500 рубльдан. Мындай болгон жаңыдан түрлөр келген. Түрү көбөйүп кетиптир мунун. Түрү көбөйүп кеткен. Мурун дасторкон рубашка деп бир тамашаларсың эле бир. Мурун булардын где-то бир 5-6 түрү болгон болсо, азыр бир примерно 20дай түрү бар бул жерде. Ошондой эле, так, джинсыларды көргөзөйүн. Бул жакта джинсылар көпчүлүгү сурап жаткан прямой джинсылар келген, труба джинсы деп. Көрүп турганыңыздардай, түз түшөт. Размерлери болсо 26-размерден 34, 33-размерге чейин. Ошондой эле бананка джинсылары бул жакта тоже азыркы жайкы цветтерди десек болот, цветтерде. Ошондой эле мындай түрлөрү бар, цвет бананка джинсылары дагы бар. Кеңири кем деген, кандай десем, байкелер үчүн. Кээ бирлери курсактуу байкелер келип өзүнө ылайыктуу шымдарды таппай кетишет да. Ошондой учурларда мына ушундай шымдарды кийсеңиздер болот, бүт баардыгы кеңири. 36-размери примерно бир большой мерка болуп, 38-размерге чейин болуп калат. Бир нече түстөрү, түрлөрү, фасондору дагы ар кандай. Так, бул жакта болсо бул классический шымдар. Ооба. Бул классический шымдардын дагы Азыркы абалга аябай жакшы, жумшак, кеңири, аба өтө турган шымдар да. Дышащий материалдан булар, вафельный материал болот. Тыйындар канча? Булардын дагы бир нече расцветкалары бар. Булар 2900 рубльдан болот. Жайкы сезонго аябай ыңгайлуу. Черный, мындай болгон сары цветтери бар. Көп эле келип алып туруп сурашат да, мына женский шымдарбы дешипчи. Андан болсо женский деп. Корейский балдар кийип жүрүп, ошондой стилге өтүп атат көбү чындыгында. Жок, муну өзү негизи мындай карасаңыздар, вид прям мындай женский болгондой башкачараак көрүнөт, бирок кийсеңиздер жараша аябай сонун болуп турат. Жакшы. Булардын дагы расцветкалары менен мындай болгон. Баалары 2500 рубльдан 3200 рубльга чейин полуклассический шымдар. Ошондой эле бул жакта тройкалар, футболкасы. Футболкасы. Холодок материалдан шымы, ошондой эле мындай шортасы шортасы. Канча бул ушу комплект үчөө? Бул комплект 4900 болуп калат. Так, дагы кийинки. Спортивный шымдар бар экен. Спортивный шымдар бул жагы. Спортивный шымдардын дагы холодок материалдан азыркы. Жумшак экен. Ошондой эле. Азыркы моментке экен. Ооба, могу шымды көрсөңүздөр, материалы жумшак, жеңил. Линниктан бар турбайсыздар да? Линнингтердин түрлөрү бар бизде. Мындай болгон жаңы түрлөрү келген. Жука да, могу деле жука. Мындай болгон түрлөрү келген. Түбүндө манжети бары бар, манжети жогу бар. Сиз тандаган, сиз издеген фасондун бүт баардыгын биздин дүкөндөрдөн тапсаңыздар болот. Майкаларды дагы көргөзүп коелук муну. Майкалар азыркы жайкы сезонго көп эле Жордандын майкалары деп сурагандар толтура. Көчөгө дагы кийгендер кездешип атат го. Байкерс майкалары мындай болгон. Залга кийгендер кийсеңиздер дагы болот жүгүрүп. Ак, ошондой эле кара болгон эки цвети бар. Ошондой эле шорталар дагы бул жакта однотонный, серый, черный, ошондой эле джинсовый шорталар дагы бар. Өзгөчө футболкаларды айталы. Футболкалар көрүп турган. Бул кандай материал бул ошол? Так, бул лапша катарына кирет. Дизайны башкача дизайн. Ооба, однотонный, бирок жараша жакшы болуп турат. Могу однотонный менен мунукун көрсөңүздөр, бул более красивый көрүнөт да. Богатый цвет ушул. Бул жакта дагы бир нече расцветкалар бар. Однотонный футболкаларды издеген болсоңуздар, мына ушул жерде турган бүт баардык түсүн биздин Кадам дүкөндөрүбүздөн алсаңыздар болот. Холодок футболкалар, ошондой эле буга чейин көрсөтүлгөн могул жакта бүт баардыгы холодок материалдын дагы бир нече түрлөрү бар деп да айтабыз. Баалары 1400 рубльдан 2300 рубльга чейин барат, качествосуна карап. Булардын дагы көрсөңүздөр, артында тешиги бар, мындай болгон материал холодок, бирок башкачараак, четтеринде дагы шамал кирип турат атайын. Булардын дагы бир нече түрлөрү, расцветкалары бар. Ал эми бул жакта тоже оверсайз футболкалар, Линингдин мындай болгон футболкалар бар оверсайз, кимде ким издеп жаткан болсо. Ошондой эле однотонный винтажный мындай болгон футболкалар бар, коричневый, серый цветтерде. Безрукавкалардын түрлөрү азыркы сезонго десек болот. Мындай болгон дагы безрукавкалардын түрлөрү келген. Бир жагы серый, бир жагы черный, двухсторонний болот, эки жагы менен тең кие бересиздер. Футболка да эле жука. Ооба. Атыга безрукавка да мындайчы. Бежевый цветтери дагы бар, темно синий цветтери бар. Бул жакта дагы футболка холодоктор, ошондой эле двойкалар. Калыңыраак десеңиздер, мындай болгон Лининг фирмасынын двойкалары бар. Жукараак десеңиздер, холодок материалдан мындай болгон двойкалар бар. Бул жакта тоже расцветкалар менен. Размерлери 54-размерге чейин барат. А бул жакта өйдөдө шымы жок болгон, жөн эле өзү сатылат. Бул ветровкалар тоже Лининг фирмасыныкы, мындай болгон. Гап фирмасынын болгон зип худилер бар, алдында замочкасы менен, бир нече расцветкалар менен булар дагы. Адидас фирмасынын сүйүүчүлөр үчүн мындай болгон түрдүү расцветкасы менен, булар дагы шымы жок, только өзү эле сатылган ветровкалар. Футболкалар көп айтып. Бул жакта болсо футболкалар. Негизи булар 1200дөн, 2100дөн, 1900дөн сатылган футболка, майкалар. Мунун размери бар, жок булардын? Монун размери 44, 46-размерлери, а булардыкы азыр 50 калды. Азыр скидка менен булар 790дон болуп атат. 2000ден алган нерсени азыр 790 рубльден алып кетсеңиз болот. Ал эми бул жакта тоже ветровкалар түрдүү расцветкалар менен, бомберлер, худилер, ошондой эле этно чапандар тоже расцветкалар менен: серый, черный, темно синий расцветкалар болот. Бул чапандар көп кетти окшойт, а, быйыл? Ооба, булар уже акыркылары калды. Бизде чермийлер дагы болгон, азыр Кузьминкидеги филиалыбызда түгөнүп калды, бирок Бауманскаяда бар. Мына ушул эле баада болот ал жакта дагы. Джинсовкалар тоже көрүп турганыңыздардай Диор фирмасыныкы. Ошондой эле үстүдө дагы пол классический. Үстүңүздөргө ветровка издеп жаткан болсоңуздар, мондой болгон ветровкаларды тартсаңыздар болот. Булардын дагы бир нече расцветкалары менен. Бул жакта дагы мондой болгон. Айтор, бүт баардык кийимдерди тапсаңыздар болот. А бул жакта болсо батниктер, көрүп турганыңыздардай, жакасы менен болгон. Жашы улуураак байкелерибиз келип туруп, мисалы, только жакасы менен кийген байкелер дагы бар го. Мына ушундай кийимдерди издеп жаткан болсоңуздар, бүт баардык түрлөрү бар, бүт баардык размерлери, бүт баардык расцветкалары бар. Размерлери 46-размерден 54, 56, 58-размерге чейин бар. Холодок материалдан бул жагы, көрүп турганыңыздардай, бүт баардык холодок материал, салкын кармайт денени. Түрдүү фирманыкы, түрдүү расцветкалар менен. А бул жакта болсо өзүбүздүн Амани футболкалар мындай болгон. Так, булардын баалары 1800 рубльден болот. Мындай болгон этно футболкалар келген жаңыдан. А бул жакта болсо тоже жаңыдан келген двойка, тройкалар. Так, бул жерде азыр двойка экен. Мондой цветтер келген, кызыл, шымы кара болот. Бул жакта болсо темно синий цветтери. Бул жакта дагы черный, ошондой эле серый болгон эки расцветкада бар. А бул жакта брендовый, буга чейин көрсөтүлгөн батниктер. Баалары 3200 рубльдан, бирок качествосу ошого жараша, өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Чисто фабричный кытай, өзүбүздө тигилген батниктер эмес. Бул жакта дагы бир нече түрлөрү дагы бар. Бүт брендовый эмелер да: Фенди, Гуччи, Диор, бүт баардыгы. А бул жакта болсо турецкий батниктер, черный шим. Мисалы, өзүңүз мындай элестетип көрүңүз: черный полуклассический шим и зеленый батник сиз үчүн самый богатый сочетание, дагы полуклассический образ болот. Кааласаңыздар, мындай тоже полуклассикага кетет, бирок жакасы жок болгон футболкалар. Булардын дагы бул жакта бир нече түрлөрү, бир нече түстөрү бар. Баалары канча булар? Баалары 2100дөн 2600гө чейин болот. Бут кийимдерге 44, 45ке 30% арзан атуу. Бизде ар дайымкыдай эле, буга чейинки видеолордо дагы көрсөтүлгөн, буга чейинки видеолордо. Мага эле жыргал да негизи. 44, 45-размерлерди кийген адамдар болсо, сизге, кандай десем, повезло дейт го. Ошол сыяктуу эле Кадам дүкөнүбүзгө келип, өзүңүзгө жаккан бут кийимдин 44-размерин тандай турган болсоңуз, сиз үчүн 30% скидка болот. Бут кийимдери дагы буга чейинки видеолордо көрсөтүлсө керек, бир аз местосу алмашкан. Бул жакта люксовый качестводагы бут кийимдер, баалары болсо 3900дөн 4500гө чейин. Бул жакта пол классический бут кийимдер, кедалар, ошондой эле лоферлер, мындай болгон Лоро Пиана, тоже замыш, таза замыштар могулар. Бааларын кошуп айтып кетсең. Баалары 3500, 3900. Замыштын, лофердин эки түрү бар, өзүңүздөр келип мындай кармап көрсөңүздөр болот, экөөнүн разницасы бар да. Ошондой эле Лининг жана Анта фирмасы, самый популярный кытайдын фирмасы бул бренд. Азыр бизде бул жерде турган кроссовкилердин бүт баардыгы оригинал, чисто кытайдын, ошол бренд, ошол фирманын өзүнөн чыккан бут кийимдер. Көрүп турганыңыздардай, бир нече түрлөрү бар. Булардын дагы размерлери 39-размерден 44-размерге чейин болот. Ал эми өйдөдө турган мен көрсөткөн жанагы дорожный сумкалар, аэропортко көтөрөсүзбү, чемодандын ордуна колдоносузбу, айтор, бүт баардык нерсеге жарай берет. Жана жада калса залга барам десеңиз, залга дагы. Анан могу футболкалардан айтып коелу, ооба. Жаңыдан келген футболкалар тоже Номад деп, азыркы. Биздин өзүбүздүн. Качествосу жакшы экен бул. Келип көрсөңүздөр болот. Материалы трикотаж, двухнитка менен трикотаждан болот булар. Жакшы, качествосу чындыгында жакшы экен. Ак, кара болгон эки расцветкада болот. Жакшы бренд экен, молодец. Жана ошондой эле көпчүлүгүңүздөр күтүп жаткан нерсе, 1 рубльдук футболка кандай десеңиздер, мына ушул 3 күн бою метро Кузьминки, метро Бауманскаяда Кадам дүкөндөрүбүздөн кийим ала турган болсоңуздар, сиздер үчүн ондогон футболкалар болгону 1 рубльга берилет. Ткани болсо лапша, азыркы сезонго ылайыктуу. Булар негизи бизде 990 рубльдан сатылган, ал эми сизге азыр болгону 1 рубльга подарок катары кетет. Бир нече түрлөрү бар булардын дагы. Туугандар, мен айтып коеюн, жума күнү эмес, суббота, базар, понедельник, 3 күн бою. Суббота, базар, понедельник. Мен пятница күнү чыгарып атам мына, кудай кааласа. Мына ушул футболкалар азыркы учурда баардыгыңыздарга жетет, количествосу көп, бүт баардык размерлери дагы бар, андыктан жетишип калыңыздар. Бул жакта Алма дүкөн бар, келип продуктага канча чай пай ичип, кийинип кетсеңиздер болот. Куруттан баштап чучук, тойбостун жанагылары, колбасалар, күрүч, ошо кыскасы баардык нерсе бар. Күнүмдүк жашоого керектелүүчү баардык нерсе бар. Май деле бар, а? Май барбы? Азыр бул жакта жок, метро Бауманскаяда бар. Баардык кызуучулар бар, туугандар. Шыпыргыдан баштап ысырык баардыгы бар. Келе бересиздер, 10дон 10го чейин иштейт. Булардан доставкасы бар. Булардан байланышып номерин алсаңыздар болот. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Ушул 1 рубльдик футболкалар баардык кызуучу метро Бауманскада дагы бар. Ушундай арзандатуу болуп атат. Мен ал жактын адрестерин мен комментарий, описание коюп койгонмун. Байланышып бара бересиздер. Көрүшкөнчө лайк басып, видео жакса, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум. Мына, туугандар, ушул жетинчи выходдон чыгасыздар, түп түз жүрүп эле бул жака келсеңиздер, бул жак таманда бесплатный парковкасы бар. Анан бул жерде мындай 1001 тур, Wildberries дегенди көрөсүздөр. Ушул жака киресиздер, кирсеңиздер эле сразу Кадам дүкөнүнү көрөсүздөр. Андыктан баарыңыздарды ушул жактан күтөбүз, метро. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.